Токтосунова алып баруучу. Жашоодо өйдө ылдый күндөрүм көп болбогондо өспөйт элем. Бир нерсе үйрөнөм деген адам мен эч нерсе билбейм деген ойдон башташ керек дейт. Заманыбыздын супер алып баруучусу Нурзат Токтосунова бул аптанын каарманы. Менен дүйнө элинин тынчтык алган вирус, инсандык баалуулуктар, тагдыр тууралуу кенен маяк курдук. Саламатсызбы, Нурзат? Дүйнө эли пандемия коркунучунда оор күндөрдү баштан кечирип жаткан маалда эмне менен алексиз? Саламатсыздарбы? Азыр адам баласы эмес, жер тазаланып эс алып жатат. Күнүмдүк турмуш менен алпурушуп жүрүп, жер жүзүндө тынчтык болбой калган экен. Жер, аба, суу тазаланып, адамдардын аң сезими эс алып жатат. Жаратканыбыз үй бүлөңөрдү карагылачы, отургулачы деп айткандай болду. Албетте экономикалык тарабы башка маселе деңизчи, бирок Кудайдан берилген бул күндөрдү пайдалуу колдонуп, жакшы сабак алууга аракеттөнүү керек. Бош убактыңарда адам баласына көңүл буруп, бири-бириңерди сүйгө, жеке инсандык сапаттарыңарды өнүктүрүүгө жумшагыла дейт элем. Үйдө жасалбай жаткан иштердин баарын аткарып, окулбай жаткан китептерди колго ала турчу мезгил келди. Жасалбай келген иштер сизде да бар бекен. Аябай көп экен. Кечке отуруп алып, бүт формаларымды жөнгө салдым. Топтусун кадап, төгчүсүн тигип дегендай. Айылдан энем чалып, сайма сайып эле үйдөн чыкпай калдыңар дейт. Эне сиздин тилегиңиз орундалып, мына кыздарыңыз үйдө отуруп калды деп күлдүм. Энем дайыма менин кыздарым көчөнүн кыздары үйдө отурушпайт дейт. Кыялыңда биз да өзүнө окшоп үйдө шырдак шырып отурганыбызды каалачу. Экономикалык жактан жеке сизге кандай таасир тийип жатат? Жакында эле жолук салындым. Жашоомдогу бул бурулуштун алдында мен эми ичкилик болгон жерлерге жолобойм. Тойлордун көпчүлүгүндө ичкилик бар деп Кудайдан мындан ары агымды таап, жей турган башка булак көрсөтчү деп сурангам. Чоң акча таап көнүп калгансындай, бирок жолдошумдун тапканы курстарым, онлайн окууларым менен акча калбасымды түшүндүм. Азыркы абалда деле эл ичинде көрө жатарыз деген ойдомун. Элдин башына түшкөндү бирге көрөбүз. Эгер чынында эле катчылык келе турган болсо, сенин жыйнап койгон 30 кап унуң куткарбайт. Баласы ачкадан ыйлап жаткан бирөө келип бир кабын тартып алат. Үйдө отуруп калгандарга өзүңөрдү өнүктүргүлө деп жатасыз. Өзүн өнүктүрүү деген сиздин көз карашта эмне? Өзүн өнүктүрүү бул жашоону татыктуу алып кетүү. Сандаган негатив ойлордун арасында жүрө берип өмүрүн өтүп жатканын сезбегендер канча? Андан көрө жаман иштерден, ойлордон, адаттардан силкинип, өз жашооңду бактылуу кылып, жаныңдагы адамдарга бакыт тартуула. Эски ой, эски жашоо менен калбашыбыз керек. Ар бир адам күн сайын өзүн курчуп турушу зарыл. Ал үчүн сырттагы эмес, иштеги күчтөр менен күрөшүш керек. Дайым өзүңдү бир нерселерге мажбурлап туруш керек. Мисалы, бүгүн мен йогага араң турдум. Жалкоолонуп жата бергим келет. Бирок мен йога менен машыксам, остеохондроз болборумду билем да. Ошол себептен өзүмдү мажбурладым. Инсандык өнүгүү, башкача айтканда, аракет кылып, жамбашты жумшак диванды көтөрүп айтор бир нерседен баштоо. Бирок бир ишти баштоо ойго келгени менен ага чыгуу кыйын. Мисалы, спорт менен машыгууну, китеп окууну баштоо. Сен ачка болсоң туруп барып тамак жейсиң, анын сыңар азыркы жашооңду өзгөртүң келип жатса, оруңдан туруп биринчи кадамды жасашың керек. Ал эми китеп жаатында жапондордо 1 мүнөт деген жакшы нерсе бар. Китеп окууну адат кылгың келсе, күнүгө белгилүү бир саатта 1 мүнөт китеп окуйсуң. 21 күндөн кийин карасаң, бул нерсе өзүң тартылып каласың. Мына азыр үйдө эмне кыларды билбей отурабыз деп жатабыз. Болгону системалдуу түрдө план түзүп алуу керек. Саат 7-де спорт менен машыгам, 9-да китеп окуйм, 11-де үй жыйнаймын деген сыяктуу. Адамдарды өнүктүрөм, билим берем деп жан үрөп келесиз. Андан сиз эмне табасыз? Менин жаным кийген нерсе ошол эле социалдык тармактагы баракчалар аркылуу негативдин көптүгү. Сенин ар бир сүрөтүңдөн жазган кебиңден дегеле сенин бар экендигиңден кыйкым таап турушат. Көптөгөн адамдардын негативи ашып ташып интернет аркылуу сага жетип жаткан болсо, демек бизде бактысыздар көп. Ал адам бактылуу болгондо мени сындап, жамандап, убара тартмак эмес. Кайсы бир учурда мен да бактысыз элем да, ал кезде менден маселеси көп адам жоктой сезилчү. Элдин баарынан күнөөнү издей берер элем. Анан качан гана өзүмдүн тагдырым өзүмдүн колумда экенин түшүнүп, изденип баштаганда өткөн күндөрүмдү эстеп жылмайчу болдум. Аз эле калкпыз, бири-бирибизди ушактап жашаганда эмне таптык? Оба, мындан мен миллиондорду таппайм. Болгону айылдык кыз болуп калганым үчүн түйшөктөнүп, бирөөлөргө кам көрүп турганга көнгөм.
Айылдын эле мага окшогон балдары резиденцияда президенттердин алдында сүйлөсө дейм. Адам адамга таасир бере алат, шыктандыра алат. Кимдир бирөө мени көрүп жакшы нерсеге умтулган болсо, ал менин жеңишим. Адамдар менен иштегенди жактырам. Бара-бара психолог боло баштайт экенсиң. 4 кесибим кылып психолог тармагында билим алсам деп жүрөм. Философия илими боюнча кандидаттыкты жактайм дедиңиз эле. Илим деген оңой көрүнгөнү менен аябай терең нерсе экен. Бул ишти жазуу менен алектен жүргөнүм 3 жыл болот. Бирок аягына чыга элекмин. Буюрса ал да болот. Жашоодо кыйынчылыктарды кантип жеңесиз? Негизи эле мени курчаган адамдарга абдан ыраазымын. Жашоодогу кыйын күндөрүмдүн биринде режиссер Эрнест Абдыжаппаров менен колумду кармап туруп, Нурзат, сен кайгырбай белиңди бекем бу. Бул маселеден чыгуунун эки эле жолу бар. Биринчиси мындан да бактылуу болосуң, экинчиси мындан да ийгиликтүү болосуң деген. Ошол сөздөр үчүн ыраазымын. Кыйынчылыктарды жеңүү ыраазычылыктан баштоо керек. Кандай гана сыноо болбосун, ал менен 3 сабак. Жашоодо өйдө ылдый күндөрүм көп болбогондо өспөйт элем. Болот кантип курчуйт деп бекер айтпайт экен да. Болгону жашоо сени курчап жатканда сынып калбашың керек. Сенин кыйындыгың 7 жолу жыгыласың. 8-сине да туруп кетүү. Жашоодо өзүмдү таштап коюудан куткарган досторум бар. Себеби алардын сага болгон шенимин актабай коюуга жол бербейсиң. Урулуп согулуп жатып курчудум деп жатпайсызбы? Көпчүлүк зор кыйынчылыктар менен жеткен нерсеге оңой эле болгон айымдар да бар эмеспи? Деги эле аялдык тагдыр эмнеден көз каранды деп ойлойсуз? Менимче тарбиясынан кээ бир бала түйшүккө малынып чоңойсо, кээ бир маселеси жок бейкапар чоңоет. Психологияда деле кичинеңде ата-энеңин, бир туугандарыңдын, мугалимдердин жасаган мамилесинен баланын кийинки турмушка көз каранды делет. Бул жатта сиз кандай турмуш күттүңүз? Кичине кезинде эстесем, 90-жылдардагы жокчулукта чоңойдум. Өзүмдүн деле көп ойлоочу эмесмин. Эниме бир нерселерди алып берсем экен деп намыстанып, ийгиликке жеткенге туура келиптир. Андан да жайлоого кете албаган, баса албаган чабыр козуларды кайтарчумун. Курбум Жазгүл Жамангулова, сен азыр да ошол чабыр козулар менен алексиң. Ошолорду коомго кошууну көздөп дайыма эле бирөөлөргө жардам берем деп жүрөсүң деп аталат. Жашоодо арманыңыз барбы? Жашоодо арманым жок. Жашоомдогу ар бир адамга ыраазымын. Ошол окуя ошол учурда болмок болгон үчүн азыр ушул жерде отурам. Турмуш соккусун көп көргөн адам андай соккуларды тоготпой калат экен. Эми менин жашоомдо кайсы бир окуялар болуп кете турган болсо, жөн гана туруп эстегимди силкип басып кете турган деңгээлге жеттим. Келечекте кандай максаттарыңыз бар? Нур университетин ачуу, дагы 2 эркек бала төрөө, коомго пайдалуу, бактылуу аял заты болуу. Үй бүлөдө баары жакшыбы? Сиз эне болгондон бери сүйлөшө элек экенбиз. Кудайга шүгүр, баары сонун. Нурда бирөөлөр баласынын сүрөттөрүн көргөзүп эле жыргап жатса, ичимден ушунун баласы кимге кызык деп койчу элем. Көрсө өзүңдүн балаң өзүңө укмуш сезилет турбайбы? Карагылачы, эмне деген моюн, эмне деген көз деп койсом эле эжемдер күлүп калышат. Же кызынын моюну болсочу деши. Мурда башка бакыттарды сезип келсем, эми баарына тең эгиз энелик бакытты сезип жатам. Маалымат булагы Супер Чекит KG. Самара Каримова мактанып болбой калды. Ырчы Самара Каримованын инстаграмдагы катталуучуларынын саны 2 миллионго жетти. Бул тууралуу ырчы инстаграм баракчасынан билдирди. Ура, ура, биз эми 2 миллион болдук. Жакшылыкты жар салган көбөйөт дейт. Сиздер менен биз 2 миллион болдук. Бул Кыргызстандагы алгачкы 2 миллион. Бул биздин ийгилик, бул биздин жеңиш. Буйруса мындан да көбөйөбүз. Менин сүйүктүү көрөрмандарым, эң активдүү жана эң мыкты. Телефонум куттуктоолордон тына элек. Кубанычымды кубаттап жакшы тилеге жөнөткөн баарыңыздарга ыраазычылык билдирем деп жазып чыкты. Маалымат булагы Аргумент Чекит KG.